Саламатсыздар бы, урматтуу кыргыз элим, мен ишенем, баарыбыздар кайрымдуубуз. Азыркы учурда муктаж болуп жаткан биздин эжекебиздин үйүнө келдик. Эжекебиз жөнүндө толук маалыматты өзүнөн алалы. Саламатсыз беже, өзүңүз жөнүндө тааныштыра кетсеңиз, канчанчы жылкы болосуз, кайсы жактын тургунубуз? Атым Рыскүл, Жумгал районунун тургуну болом. Ушул жактан эмесмин да, ал жакта, ушул жакта жашайм. Жолдошум айтыш болуп калган, беш балам менен квартирада турам. Туруктуу жашаган жерибиз жок. Убакыт-убакыт менен шаарга жерге көчүп жашоого туура келет. Беш балаңыз жөнүндө да айта кетсеңиз, мектепке барышабы, мектепте окушабы, билим алып? Мектеп куракта. Улуусу лицейде окуйт, калганы мектеп куракта. Мектепте окушат, билим алышат. Бирөө онлайн алат, калганы барып келип окуйт. Ата энеңиз жөнүндө да бир аз айта кетсеңиз. Мен ата энем каза болуп калган. Жалгыз эжем бар, ал өз турмушу менен, өз түйшүгү менен жашайт. Ушу кичинекей жерде беш балаңыз менен жашайт экенсиз. Продукты жагыңыз кандай болуп жатат? Өзүңүз азыркы учурда иштебей жатсаңыз, эмне эл жардам берип жатабы? Жардам берген адамдар барбы? Дегеле. Азыркы убакта жардам берген кишибиз жок. Бир өткөндө бир Садыр Жапаровдун эмеси деп 10 май беришкен, ошо боюнча жардамын эч ким бербейт. Продукты жагынан квартирага кыш бою төлөй албай чыктык, ошол кыйналыштарыбыз бар. Балдарымдын кийимдери, доктурга көргөзгөнгө да мүмкүнчүлүктөрүбүз жок. Сизге азыр продукты жагынан акчалай жардам керек болуп турган учур экен. Бул карызыңыз канча болуп калды? Канча болду? 3 айдан бери төлөй элекмин, ошондо бир 13 200 болуп калды. Мындан башка карыздарыңыз жок? Жок, мындан башка карыздар. Урматтуу кыргыз элим, көптү көрсөң көл болот дегенде келиңиздер, бул эжекебизге жардам берели, акчалай жардам берели, продукты менен жардам берели, жана 5-10 балдар бар экен, кийим кечек менен да жардам берсек болот. Келиңиздер, кыргыз эли баардыгыбыз көптү көрсө көл болот дегенде баардыгыбыз жардам берели. Жардам бере албаган инсандар, сиздер ушул видео менен бөлүшүп койсоңуздар, мүмкүн бирөөлөр көрүп жардам берет. Баардыгыңыздарга чоң рахмат.